Салам, достор, кандайсыздар? Бул сайт бизге өзү 100 доллар берди, мен үстүнө 8 доллар салып алдым. Анан мен үчүн азыр VIP 1 тарифи ачылды. Бул жерде VIP 0дө дагы иштесек болот экен. Мен VIP 1ди ачтым, азыр задание аткарам. Негизи беш задание аткарат экенбиз, менде VIP 0дун да заданиясы бар, ошон үчүн менде 10 задание болуп атат. Азыр 40 центтен төлөйт экен, беш задание аткарабыз, 8 доллар салып, ошондо 2 доллар иштесек болот экен да. Менде VIP 0дүкү да бар болгондуктан, экөөнү кошуп азыр чыгарып алам. Үч заданияны аткарып атабыз, үчүнчүсүн, төртүнчүсүн, бешинчисин аткардык. Эми VIP 0дун заданиясын аткарабыз. Акча салбай туруп дагы сиздер 0,10 центтен иштесеңиздер болот беш задание, ошондо 50 цент акча салбай күнүнө тапсаңыздар болот. Азыр заданияны аткарып бүттүк. Withdraw деген жерди басып, акчаны чыгарсак болот. 16 трон түрүндө же BEP20 түрүндө да чыгарсак болот, 2,5 доллар. Азыр BEP20 түрүндө чыгарабыз. Адрести алып атканда BEP20 USDT BEP20 адрести алышыбыз керек. Мына, достор, 2,5 доллар деп жаздым. Бул жерге Байбиттен алган адрести койдум, бул жерге пароль койдум. Мына, без комиссия чыгат деп турат. Confirm ду басамын. Успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берип турайын. Акча салбай туруп күнүнө 50 центтен иштесеңиздер болот. Мен 8 доллар салып, 2 доллар иштеген тарифти сатып алдым. Бул тариф бир ай иштеп берет экен. Бир айдын ичинде биз 8 доллар салып, 60 доллар тапсак болот экен. VIP 2 тарифи 130 экен, ошондо 100 доллар бонус берсе, 30 доллар саласыздар жаныңыздардан, күнүнө 7,5 доллардан иштесеңиздер болот. Бул дагы бир ай иштеп берет. VIP 3 дагы 180 экен, 100 доллар бонус берсе, 80 доллар жаныңыздардан салып, күнүнө 26 доллар 65 центтен иштесеңиздер болот экен. Калган тарифтерди да карап чыксаңыздар болот, VIP 13кө чейин бар. Биз ошонун ичинен VIP 1ди 8 доллар салдык өзүбүздүн жаныбыздан, 2 доллар күнүнө иштейт экенбиз дагы, бир ай иштеп берет экен, 60 доллар иштеп чыгарып алышыбыз мүмкүн экен. Акча салбай туруп күнүнө 50 центтен дагы иштесек болот экен. Минималкага жеткенде чыгарып аласыздар. Андан кийин Теям деген бөлүмгө кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ссылка аркылуу адам чакырып дагы кошумча пайда тапсаңыздар болот. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ушундай үч линия менен төлөп берет, ошондуктан адам чакырып да иштегениңиздер жакшы. Дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот Телеграмдан. Бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Ошондой, достор. Анан акча салуу үчүн бул жерди басып, USDT TRC20 түрүндө, трон түрүндө, USDT BEP20, BNB түрүндө акча салып алсаңыздар болот крипто биржалардан же крипто кошелектер аркылуу. Эми, достор, мына биз 8 доллар салганыбыз турат бул жерде, 2,5 доллар 7ден 40 өткөндө чыгарууга койгонбуз. Байбит биржасына чыгарганбыз. Мынакей, 2,5 доллар без комиссия биздин баланска келип түштү. BEP20 сетте 2024-жылы 09-ай 7си, 7ден 41 өткөндө түштү. 7ден 40 өткөндө чыгарганбыз, 41 өткөндө түштү, без комиссия түштү бир минуттун ичинде. Сайттан өзү негизи 2 доллар иштешибиз керек болчу, VIP 0дун заданиясы менен кошо биз 2,5 доллар чыгарып алдык. Өзүңүздөр көргөндөй, сайт төлөп жатат. Биз жаныбыздан 8 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштейт экенбиз. Бир ай VIP тариф иштеп берет экен, бир айдын ичинде 8 доллардан 60 доллар табышыбыз мүмкүн экен. Бирок, достор, риск бар, рискке даярдап иштеңиздер. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, себеби гарантия жок, риск бар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.